Сезилет мүнөт тездеши, апа, суранам аны, сезбеңчи, апа. Ал күчүм кетип, алсырап калам, каарыдым, балам, дебеңчи, апа, деп ардактуу апабыз Абдрахманова Марияны өздүк майрамы, туулган күнү менен куттуктайбыз. Ак жолтой болуп, апа, ушул жашыңыз, мындан дагы далай дабанашыңыз, күлүп жайнап, ден соолукта аруу бак бекем болсун, аман болсун башыңыз. Берекеге толгон күз айындагы өздүк майрамыңыз менен куттуктайбыз. Арыбай алыңыз күчүңүз, кут болсун туулган күнүңүз. Кылымдын кыйырын кыдырып келишкен кемеге түшүңүз, келечек бактыны байырлап, бакытты багынтып сүзүңүз. Эч качан кайгыга батпасын энелик мээримдүү жүзүңүз. Ардактуу апа, кутман курагыңыз кут болсун. Алакан жайып, Алладан суранарыбыз, ар дайым асыл сөздөрдү угуп, алкыш алып, кубанычтуу күндөрдүн кучагында куунак өмүр сүрүңүз. Көздөрүңүз кубанычтан ыйлап, бал ширин неберелериңиздин бал тилине балкып, уулдан урмат, кыздын кызматын көрүп, жаныңызда жакшылар жандап, молчулук, токчулук үстүндө жакшылыктардын күбөсү болуп, турмушубуздун туусу, жашообуздун жарыгы, үйүбүздүн куту болуп, аман болуңуз. Ардактуу апа, атам экөөңүздөр эки дүйнө бактылуулукта уулдардын, кыздардын, небере чебере кыбыранын урмат сыйын көрүңүздөр. Төрдүн көркүн чыгарып, батаңыздарды берип, сак саламатта болуңуздар. Баа жеткис байлыктарыбыз. Ардактуу апа, өздүк майрамыңыз кут болсун деп кызы Замира, күйөө баласы Данияр, неберелери Азизбек, Наргиза, Алтынбек, Айзат, Даниэль куттуктаган. Баракелди, Мария апа, туулган күнүңүз кут болсун. Уул кыздын урмат сыйын көрүп, мына ушундай бакытка балкып жашаңыз. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактын көпөлөп, калкалайт мээрим жамалын, карызбыз сизге эселеп. Кайгымды тарттым теңселип, карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйгөрүп, ааламда бир даана аялзат ажарлуу эмес сенчелик.